Bugün Bişkek şaharında yol kırsığından kaza tapkandarды eskeruu iş-чарасы өттү. Ал эртең менен саат 8:30 номер 3-чү ооруканада башталды. Анда уюштуруучулар жол кырсыгынан жабыркаган балдардын саламаттыгынан кабар алышты. Андан соң автоаварияларда курман болгондорду эскеруу иш-чарасы Жеңиш аянтында улантылды. Акцияга саламаттык сактоо министрлиги, патрулдук милиция кызматы, жол коопсуздугу коомдук бирикмесинин өкүлдөрү жана шаар тургундары катышышты. ДТП-дан каза болгондорду эскеруу күн болуп атты. Ошолордун артында калган ата-энелер байкелерине, жекелерине неме сөзүн айтып, көңүл айтып дегендей эле ошондой болуп, ошол максатта келдик. Быйылкы жылдын статистикалык маалыматы боюнча жол кырсыгынан каза тапкандардын саны кескин жогорулап кеткен. Эң өкүнүчтүүсү алардын арасында жаш балдардын саны арбын. Акыркы эле 10 айдын ичинде жаш балдардын катышуусу менен 1381 жол кырсыгы катталып, алардын ичинен 112 бөбөк набыт болгон. Ал эми 1,5 миңден ашуун бала ар кандай жаракаттарды алган. Жеткинчектердин 59% жөө жүрүп бара жатканда кырсыкка кабылышса, 35% унанын ичинде кырсыкташкан. Адистердин айтымында жолдогу мындай көрүнүштөр көбүн эсе чоңдордун шалаакылыгынан улам келип чыгууда. Тийиштүү органдар алдын алуучу иштерди баймабай жүргүзгөнү менен бул кайгылуу статистика күндөн күнгө начарлоодо. Иш чаралар булар тынымсыз эле көрүлүп келатат. Себеби дегенде бул эми баягы токтоосуз жүрө турган процесс. Жер жерлерде бала бакчадан баштап мектептерде, окуу жайларда дагы жолугушууларды өткөрүп, ошо профилактикалык түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, андан сырткары мектептерде ачык сабактарды өткөрүп, ата-энелер комитети менен да биргеликте андай иштерди алып барып атабыз. Андан сырткары мына ар кандай роликтер, социалдык тармактар аркылуу дагы элге жеткиликтүү кылып бергенге иш чараларды жүргүзүп атабыз. Жылына ноябрь айынын 3-чү жекшембисинде бүткүл дүйнө жүзү боюнча жол кырсыгынан курман болгондорду эскерүү күнү белгиленет. Мындай иш чара Кыргызстанда 4-чү ирет өткөрүлүүдө. 20 ноябрь күнү бул дүйнөлүк күн. Бардык дүйнө жүзү боюнча бүт өлкөлөрдө ар кандай иш чаралар өтөт. Аны өкмөт дагы өткөрөт, ар кандай структуралар өткөрөт. Бейөкмөт уюмдар, бүт ушул маселеге кайдыгер эместер өткөрөт. Мындай учурлар өтө көп болуп аткандыгына биз ушу көңүлдү бургубуз келет. Буга сөзсүз түрдө мамлекеттик чаралар көрүлүшү керек. Расмий маалыматтарга ылайык, Кыргызстан боюнча жылына 7 миңден ашык авария катталып, алар 1000ден ашуун адамдын өлүмү менен коштолот. Бүгүн болсо кырсыктан каза тапкандарды эскерүү акциясы үйлөмө шаарларды абага учуруу менен жыйынтыкталды. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС.